Ты для чего сюда вообще приехал? Воровать? Работать? Работать? Да. Ну, будь любезен тогда, иди, служи. Че, нет? Что ты скажешь? Ты что-то не нравится здесь? Я не понял. Саламатсыздарбы! Украинадагы согуштан улам Россиядагы мобилизация кишини мажбурлоонун, зордуктоонун куралы болуп калды. Мен Чоробек Сааданбек. Орусияда мобилизация жарыялангандан бери эмнелер белгилүү болуп калды, эмнелер өзгөрүп жатат, мобилизациядан тутулбай кутулуунун кандай жолдору табылып жатканы тууралуу сиздерге айтып берем. Мобилизациянын тартибин аныктаган мыйзамдарга чуу дегенде эле көңүл бурулбай калды. Военкоматтар эч нерсеге карабай, элдин баарын мобилизациялоого аракет кылып башташты. Петербург шаарында жада калса 9 жыл мурда өлгөн кишиге чакыруу кагазын тапшырып кетишкен. Ну, короче, завтра едем, три африканские там. Бийлик военкоматтар чектен чыгып кеткенин моюндаганга аргасыз болду. Владимир Путин коргоо министринин орун басарын кызматтан алганын мобилизациядагы чекиликтер менен байланыштырышууда. Бийлик расмий билдирүү жасап, кимдер тартылып, кимдер тартылбасы тууралуу бир нече тактоолорду киргизди. Бул 29-сентябрда чакыруу кагазы Москва шаарынын муниципалдык округунун жетекчиси жана ушул райондун чакыруу комиссиясынын башчысынын өзүнө орой түрдө мажбурлап тапшырылып жаткан учур. У вас вот расписка. Вы расписываетесь только здесь. Вот здесь вы можете. А все ваши там бронь, не бронь, вы будете разбираться в военкомате. Так, Здесь, пожалуйста, Расмий брону бар экенине карабастан, атка минер кысым алдында чакыруу кагазын колуна алууга мажбур болду. Эми жөнөкөй кишилерге военкомат кандай мамиле кылып жатканы айтпаса да түшүнүктүү. Катуу кысым каршылык жаратпай койбойт. Анын кесепети биринчи кезекте Россиядагы улуттук республикаларга тийип жатат. Украинадагы согуштан эң көп өлгөндөр улуттук республикалардан. Түндүк Кавказдан өздүгү аныкталган 820 киши жерге берилген. Алардын 306сы Дагестандан. Ал эми Бурятиядан 267 киши каза болгон. Украина менен жарым жылдык согушта экинчи чечен согушундагыдан ашык киши каза болду. Алгач эле апалар каршылыкка чыккандан кийин Чечен Республикасы мобилизациядан баш тартканын Рамзан Кадыров билдирген. Мы обязаны защищать это государство. Мы не защищаем отдельных людей, мы защищаем всю нацию. Мы защищаем государство Российской Федерации, потому что мы являемся частью территории этого государства. Дагестанда каршылык митингдеринде эл менен полиция кагылышты, ок атылды. Махачкаладагы митингге чыккан 110 киши кармалганын «Кавказ Реалии» жазып чыкты. Мой ребенок находился бы там, я бы посмотрела. И что? Я не пожелаю никому в этой ситуации. Поэтому ты отправил этих детей? Да что вы, когда вызвали их обратно? Правильные законы нужно исполнять. Вот что я хочу. Как вы исполняете? Вот именно. Не надо наших детей брать под контракт. Кабардин Балкар Республикасында дагы кармалган балдарды кое берүүнү талап кылган митингдер өттү. Якутияда жүздөгөн киши мобилизацияга каршы митингге чыгып, геноцид болбосун, согуш болбосун деген ураандарды чакырышты. Ошол эле учурда мобилизациядан качкандардын саны каршылыкка чыккандардан алда канча көп. Орусиянын Грузия, Казакстан, Финляндия, Монголия менен чек араларында чыгып кетүүнү каалагандардан ондогон километрге созулган кезектер пайда болду. «Медуза» басылмасынын 27-сентябрына карата берген маалыматына ылайык, Орусиядан 200 миңге чукул киши чыгып кеткен. Казакстан мобилизациядан качып келгендерди, эгер эл аралык расмий изилдөө жарыяланбаса, Орусияга кайтарып бербей турганын расмий билдирди. Согушка катышуудан качкандарды кабыл алуу керектигин АКШ, айрым Европа өлкөлөрү дагы айтып чыгышты. Азыр Орусиянын чек ара бекеттеринде мобилизация пункттары ачыла баштады. Чек арага берилген тизмеден чыккандарга ордунан чакыруу кагазы берилип, чек арадан чыгарбай артка кайтарышууда. «Азаттыктын» маалыматына ылайык, Кыргызстанга мобилизация жарыялангандан кийин 3,5 миң орус жараны келген. Жогоруда айтылган мисалдардан көрүнүп тургандай, военкоматтар азыр колу алы жеткендердин баарын алып кетүүгө аракет кылып жатат. Ошондуктан мобилизацияга тартылбай калуунун дагы бир жолу военкомат үчүн өз укуктарын билген жана колдонгон ыңгайсыз киши болуу. Бул тууралуу жардам берип жаткан онлайн каналдар, видео аркылуу кайрылган юристтер, деги эле адистердин баары айтышууда. Албетте, биринчиден, повестканы албаганга аракет кылыш керек. Повестка, чакыруу кагазы тапшырылган күндө деле биринчи жолу келбегендерге 500дөн 3000 рубльга чейинки административдик айып каралган. Барбай калуунун негиздүү себептери дагы бар. Мисалы, ооруп калганыңыз тууралуу справка көрсөтүү. Бирден ашык жолу барбай койгондорго Кылмыш кодекси боюнча 200 000 рубль айып же 2 жылга чейин эркинен ажыратуу каралган. Бирок мобилизациядан баш тартканы үчүн кылмыш иши козголгон күндө деле ал иш сотко өтүп, соттун өкүмү чыкканга чейин бир топ убакыт бар. Орусиянын сот системинин дагы иштерди карап чыгуу мүмкүнчүлүгү чектелген. Азыр 100 миңдеген жаңы иш ачылса, сот системинин анын баарын тез карап жиберүү мүмкүнчүлүгү жок. Азырынча мындай иштер боюнча соттолуп кеткен учурлар белгилүү боло элек. Кийин абал кандай өзгөрөт, аны убакыт көрсөтөт. Эске ала турган жагдай: военкоматка баргандан кийин ал кишинин статусу аскер кызматындагы адамга айланат. Аскер кызматындагылар үчүн жоопкерчилик башка болот. Эгер сиз мобилизацияга кабылып калсаңыз, сизди эмне күтөт? Однозначно. Плюс туристические коврики или замена. Ну поняли, да, все? Это все свое, мальчишки. Вам форму, все, что армия, вам броню, вот это все, что касаемо военного. Этого ничего нет. Наших мужиков мы сами все укомплектовали. По медицине тоже. От срачки, то есть лоперамиды, перекись водорода обязательно. Жгуты. У меня на вас на всех жгутов не хватит. Мы мужиков Бул видеодо айтылгандай, согушка чакырылган жоокерлер өзүнө өзү кам көрүшү керек. Мындан улам Орусияда тиешелүү медициналык каражаттар кымбаттап кеткени айтыла баштады. Мобилизанттардын жетишсиздигин мигранттар менен бастыруу аракети дагы көрүлүүдө. Украинадагы согушка катышып келгендерге жеңилдетилген жарандык берүү жана 200 000 рубльдин тегерегиндеги айлык убадаланууда. Бирок ал акчанын колго тиери деле күмөн. Мисалы, сиз 200 000 рубль үчүн жалданып барып киши өлтүргөнгө же өлүп келгенге даярсызбы? Бул чечим сиз менен өмүр бою калат. Терең ойлонуп көрүп, чечим кабыл алчу учур. Ушуну менен берүүбүздү аяктадык. Жайчылыкта, сак саламатта кайрадан жолугушкуча эсен туруңуздар. Сиздер менен мен, Сааданбек Чоробек, болдум.